Кургай курулуш компаниясы 200-ден ашык кардарлардын кубанычына себепчи болуп отурат. Алгачкы жолу Ош шаарындагы көп кабаттуу үйдүн курулушу 2,5 жылда аяктап, батир ээлерине ачкычтары тапшырылды. Ачкыч тапшыруу аземи өзгөчө салтанат менен уюштурулду. Баалуу белектер коюлуп, концерттик программалар менен коштолду. Жакшы мөөнөттүн ичинде адамдарга өз убагында тапшырып бердик деп ачкычтарын жөн эле ачкычтарды тапшырып бербестен техпаспорттор менен тапшырып берип жатабыз. Август ичи биздин кардарларыбыз ачкычтар менен биргеликте техпаспорттарын алат. Бүт үйлөрүсүнүн толук бүткөн. Корообуздун баары автоунаалар үчүн эмес, биздин жашоочуларга кичинекей бир жаштагы ымыркайдан баштап чоң биздин кар адамдарга баарына шарт түзүлгөн. Кичинекей балдар үчүн бизде чоң балдар айынчасы жана карылар үчүн беседкалар, очоккана жана эс алуучу жайлар. Үйдүн ачкычын алган кардарлардын кубанычында чек жок. Алардын айтымында башка курулуш компанияларга салыштырмалуу курулуш материалдарынын сапаттуулугу, жашоочуларга түзүлгөн ыңгайлуу шарттар кардарлардын копулуна толгон. Мындан улам дал ушул Карагай курулуш компаниясына ишеним артып, үй сатып алышканын айтат. Жакшы, кубанычтабыз, сүйүнүп келдик. Иштериңерге ийгилик берсин. Дагы ушундай берки болоңор деп убагынан ушунда мурун тапшыргыла. Рахмат. Биздин бүгүнкү биздин өтө кубанычтуу күнүбүз. Мына биз көптөн бери күткөн күнүбүз келип, Карагай компаниясынан күрүчтөрдү алдык. Ошо үйлүү болдук. Ошо Карагай компаниясындагы иштеген эр жигит балдарга чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Карагай курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн сапатына жакындан көңүл бөлүп, бир топ шарттарын караган. Тагыраагы балдар ойночу аянтча, жер төлөгү унаа токтотуучу жай, жарандардын коопсуздугу эске алынган. Биз ошол ар бир кардарыбыздын ою, керектөөсү маанилүү. Ошолордун баарын эске алып, аларга жакшы шарттарды, жашоого жакшы шарттарды түзүп берүүнү толук ойлонгонбуз. Ошол биздин максат болгон. Жабык короо, анан кийин жер астындагы парковка баардык ошол үчүн түзүлгөн. Буюрса, бул 267 квартирадан кийин дагы пландарыбыз бар. Учурда компаниянын дагы да сапаттуу заман талабына ыңгайлашкан көп кабаттуу үйлөрүнүн курулушу жүрүп жатат. Декабрь айында экинчи объектти тапшыруу пландалууда. Зарина Рахманбердиева, Мирзат Нууманов, УТРК Ош.